Саламатсыздарбы, жердештер! Бул Алмалуу айыл өкмөтүнө караштуу Борду айылынын тургуну ушу Жыпара эжекенин үйүнө келдик. Ушул жаңы жылдын алдында ушу биздин жердешибиз, өзүнүн аты жөнүн атагысы келбеген жердешибиз, 10 үй бүлөгө жардам көрсөтүп жатат. 25 килограммдык ун бир мешок, 10 килограмм рожки, 5 литр суу май жана ошондой эле таттуу печенье, конфеттер жаңы жылга карата, сахар менен жардамын көрсөтүп, колунан келген жакшылыгын арнап атат. Эжеке, мынакей сизге дагы сөз берип коелук. Жыпар эже, сүйлөп коюңуз. Рахмат. Ким атын айтпайт? Атын дагы айтпай атат ошол жигитибиз. Сен айтып койдуң, Салтанат, рахмат. Ошентип тиги эмне дейм, мындан ишиңер ийгиликтүү болсун, ден соолугуңар чың болсун. Дайым ушинтип эл керегине жарап жүрө бер да. Чоң рахмат. 2020-жылы силерге да ийгиликтүү, жакшылыктын жылдарын алып келсин. Семьяңар менен баарыңар бактылуу болгула. Тиги бала да бактылуу болсун. Кайда жүрсөңөр, ошентип кичинекей жанагы ак дөңгөлөк ак жолго чыгып калыптырсың эми. Рахмат, чоң рахмат, айтканыңыз келсин, эжеке. Ошол биздин ошол жердешибизге да чоң рахмат, ыраазычылыгымды билдиремин. Ушундай ушул биздин атын атагысы келбеген жердешибизге окшогон жердештерибиз көбөйсүн. Эгерде ушинтип колунда жардам бергиси келгендер болсо, кайрылыңыздар. Анткени биздин кемин жашоочулардын арасында ушундай аз камсыз болгон үй бүлөлөр көп экен. Мүмкүн, сиздердин дагы жардамыңыздар тийип калар. Рахмат баардыгыңыздарга.